Салам, достор! Мен VG Target боюнча айтып берейин сиздерге. Бул да иштеп атканыма 2 ай болуп калды. Кудай буюрса, жакшы чыгып атат. Күнүнө 15, 20, 30 рубль чыгарам. Бош убактымда көп кирсем, көбүрөөк чыгат. Алгач эле мына мен жерге ссылка менен киребиз дагы, регистрация дегенди басабыз. Жерге почтабызды жазабыз, пароль коебуз. Мынакей, эки жолу пароль койгондон кийин тип аккаунт исполнительди коебуз дагы, я согласен зарегистрироваться. Этот email уже зарегистрирован дейт. Анда берки почтаны коюп көрөйүн. Мынакей, сохранить, подписаться на канал. Каналды басам. Мисалы үчүн, вы подписаны дейт. Себеби мен бул жерде башка аккаунт менен кирем. Мына, настройкага киребиз дагы, ушул жерден биз Ютубту подключать этишибиз керек. Ваш комментарий оставьте под видео дейт. Мына, комментарийди скопировать этип алып, копировать, мына видеонун астына жазышыбыз керек экен. Ютубтан берки немени оңдош керек экен да. Азыр мен башка почта менен кирип атпаймынбы. Мынакей, почтаны мен азыр аккаунтумду алмаштырышым керек. Сиздерге көрсөтүп берейин. Мына, аккаунт мен оңдоп койдум. Эми кирип көрөйүн. Вставить деп туруп кетирем. Мынакей, назад чыгайын, подключить дегенди басам. Ойбой, мынакей, ушундай кантип катталуу жолун көрсөтүп бердим мен сиздерге. Бул мен буга өзү башка почта менен кирип атканыма байланыштуу привязка экинчи аккаунт менен болбойт экен. Ошондуктан мынакей, мен башка почта менен кирип атам да. Мисалы үчүн, үч сызыкты бассак, настройки бар. Ушу настройкиден мындай кылып ар бир социальный сеттерди ушинтип подключение кылып, анан кийин ошого жараша задание келет. Ошол заданияларды аткарып отуруп, күнүнө акча чыгарсаңыздар болот. Мисалы, мына, подпишитесь на пользователь, көк сызык турат го. Ушу көк сызыкты басканымда задание чыгат. Подписать болдум, кайра чыгам, болду. Башка эч нерсе кылыштын кереги жок. Мына, 18:32, мына 36 рубль түшүш керек. 18:32ге 36 азыр түшүш керек. Күтө турабыз кичине. Мынакей, көрдүңүздөрбү, түштү. Поставьте лайк на видео. Лайк коебуз видеого. Болду, башка эч нерсе кылбайбыз. Проверить лайк. Мынакей, заданияларды да аткардым, 19,61 рубль болду. Мен чыгарган акчаларымды сиздерге көрсөтүп берейин. Мына, платеж дегенге кирсем, мисалы, мен азыр заявка таштадым 15,22 рубльга. Бул түшө элек. Мынакей, күнүнө ушундай 15 рубльден күнүнө чыгарып атам. Мына, числону көрсөтөйүн: 7-си, 5. Кечээ үйгө конок келип, 6-сы чыгара албадым. 4-ү, 3-ү, 2-си, 1-и. Көрдүңүздөрбү, күнүнө мына 31-и 23 рубль, 30-у 33 рубль. Мынакей, жетинчи немеге чейин уже мен чыгарыптырмын. Мынакей, 16-ноябрдан баштап 15-ноябрь, 13-ноябрь, 13-үнөн баштап чыгара баштаптырмын. Күнүнө чыгат, кириңиздер.